Кыргыз эли тээ илгертеден эле боз үйдүн ичи тышын жасалгасына өтө чоң маани берип, үй ичин жасоо үчүн ар түрдүү килем шырдака оюн кийим чүрүп, анын кооздугуна эле эмес, сапатына дагы көңүл бурушкан. Учурда замандын талабына ылайык килемдердин түркүн түрү чыгып, анын баасы дагы бир тайлык десек болот. Эгер үйүңүздөгү килемди жаңыртуу планында турсаңыз, биздин кеңеш сиз үчүн. Алгач килемди туура тандоо боюнча кеңештерди 13 жылдан бери килем сатып иштеген Улан Зарлыков айтып берди. Конок бөлмөгө мындай салыш керек да, мына. Тамышта дегенде конок бөлмөгө тиги болбой калат. Бул классикага кетет да. Конок бөлмөдө киши көп басат да. Ошого тебеленгенде көп тапталып калбасын деп ушундай качество шелковыйнан да. Ушундай салыш керек. Жууганда дагы качествосы клей жок, моющий да. Качество жакшы, антибактериальный пропитка, күбө жебейт. Ошондой эле диагоналдуу кеткен ачык түстөгү сызык же оюусу бар килемдер бөлмөнү чоң көрсөтүүгө шартталган. Мына каемкасы жок да, чекесиндечи. Ортосунда центри жок, ошон үчүн комнатаны широкий кылып көрсөтөт да. Ошон үчүн мындай. Анан мондай мондай центри жок салыш керек да. Мондай центр жок болсо комнатаны широкий көрсөтөт да. Бир өңдөгү килемдер эмерик коюлган бөлмөгө салынганы өзгөчө көрүп берет. Ал эми уктоочу жана балдардын бөлмөсүндө ачык түстөгү килем салганыңыз жакшы. Детский комнатага салса болот да. Себеп дегенде бул жумшак, жуулганы жакшы, тазаланганы жакшы, кир көтөрүмдүү, чаң сорбойт. Ошого ылайыктуу да. Мисалы, муну да салса болот. Бул аябай жакшы кетет. Качествосы аябай жакшы. Базарда сатылганына уже 10 жыл болду мынага. Ананда терезеси түштүк тарапты карап турган жарык бөлмөгө күмүр түстөгү килем ыңгайлуу келип, күн аз тийген бөлмөгө ачык түстөгү килем салганыңыз туура болот. Если темный сторонасы болсо, ачыгыраагына салыш керек. Светлый сторонасы болсо, темнираагына салыш керек да. Чтоб комната караң көрүнүп калбасы үчүн. Булардын баасы 8000 сом турат. Бул биздин эле оюм чийим, биз заказ берип да, Турцияга заказ берип, анан ошол жактан келет да. Муну болсо кыргыз комнатага салыш керек да, специально ошол жакта там эчтеке жок. Кыргыз комната болгондон кийин төшөктөр менен ошондой салыш керек. Там кичине сочетание, мебель коюлбайт. Кыргыз комнатага колдон келишинче бүтөш керек да, жабыш керек. Потому что ал жака жерге отурат да. Чекесине да төшөк салынат. Ошон үчүн желательно баарын жабыш керек да. Килем сатып алууда анын чекелерине айланта көз жүгүртүп чыгыңыз. Жакшы тигилбеген болсо, полго салынгандан кийин жиптери ыдырап, сөгүлүп кетиши мүмкүн. Жаңы чыгып атат 3D деп. Сам главный клей жок да мунун артында. Бул жанагы гобеленде эмеде болуп эле материалды аябай жумшак да. Эч нерсе болбойт бул. Мындай шелковыйду көбүнчө залга, холго ошондой салат да. Потому что дегенде бул жука, качествосы аябай жакшы, залда киши көп жүрөт. Баасы мунун квадраты 2000 сом. Где-то 20 000 сом болот да. Табигый жүндөн жасалган килем пайдалуураак экенин билсеңиз керек. Андыктан килем сатып аларда анын үстүн нымдуу чүпүрөк менен сүртүп көрүңүз. Эгер боек чыкпаса, килем табигый жүндөн жасалгандан кабар берет. Мында табигый жүндөрдөн бар. Шерсть да болчу. Килемдерде мурункудай күбө жебейт. Азыр жыйнап койгондо арасына жанагындай средствоны салбай деле коюш керек. Жөн эле жыйып коюш керек болду. Эч нерсе болбойт ал. Тура берет да. Мурункудай эмес. Мен баягы жыттанып кетет, конечно, аны алып чыгып, жайып коюп туруш керек. Күнгө чыгарып коюп туруш керек да. Күн тийгенде жыттары кетип жакшы болуп калат да. Ошентип коюш керек. Мен мисалы үйдө салынып турган килемди постоянно баскан жеринде, мисалы көбүрөөк тапталып калат да. Ошону обязательно алмаштырып туруш керек да. Чтоб бардык жагынан бирдей болуп басылсын, окшош болсун. А то бир жагы былчыйып, бир жагы ошо жакшы жаңы бойдон калып калат да. Ошон үчүн алмаштырып туруш керек. Мына муну болсо, муну эми шыпыра албайсың, муну пылесос менен жакшы тазаланат да бул. Мунда качествосы жакшы. Пылесосту көп ойлойт да, түбүнө чейин сорбойт деп, наоборот кайра жакшы тазаланат. Муну тапталбайт, бети. Тапталса дагы базылып калса, пылесос этип койсо эле кайра ордуна келип калат да. Ошонусу жакшы.
Мунун мындай да жаңы тигиден кийинки чыкканы мындай бар да. Бу да шелковый травка деп коет, ошондой травка. Бу да жаңы чыгып атат. Мунусу да жакшы качество. Жуунуучу бөлмөдө айрыкча сууну өзүнө сиңирип ала турган пахтадан же алдыңкы бөлүгү пена резинадан капталган килем тандаганыңыз оң. Анткени резиналуу килемдер сууланып, тайгалак болуп калгандан кийин ден соолугуңуз үчүн коркунуч жаратары турган кеп. Мындайларды мисалы кичинекей коридорго, холлго салса болот. Тияктын эми дизайндарын карап кандай жака кандай кетет. Килемге кантип, кандай кам көрүү керек? Эгер килем күйүп калса, аны кандай каражат менен тазалоо сунушталат? Кеңешчинин сөзүн бирге угуп көрөлү. Күйүп калган жерин колдон келишинче кырыш керек. Күйүп калса, кырып ана щетка менен кылыш керек. Аябай күйүп калса, анда байла жок болбой калат да. Чала күйсө тазаласа болот. Жанагындай айттым, кырып, кум кагаз менен кырып, ана тарак менен бир сыйра тарап, ана ваниш менен дагы бир сыйра жууп коюш керек да. Сагыз, кофе же чай төгүлүп кир болгон килемди да тазалап коюу мүмкүн. Сагыз жабышып калса, кандай жанагындай муз менен коюп, үстүнө коюп, ошо сагыз катыгандан кийин анан акырын чыгарып алыш керек да. Лимон кислотасы менен анан жууп коюш керек. Чай, кофе төгүлүп кетсе, ваниш менен эле жылуу суу кошуп туруп, щеточка менен эле сразу на место тазалай коюш керек да, чтоб нары көзгө сиңип кеткенинче. Жогорудагы берилген пайдалуу кеңештер сиз үчүн кызмат кылат деген үмүттөбүз.